Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Достор, менин атым Жомарт. Жомарт, квартираны таппайсыңбы? Баарыбыз эле жашпыз, болгону Эрлан байке картаң деп. Деп коеюнбу ортолорун? Мени таң калтыра турган биздин чё вот так вот делаешь? Джома, прости, ты это видишь, ты это монтируешь, но бүгүн 11-июнь, Не сахар долбоорунун пайда болгонуна 3 жыл болуптур. Бул 3 жылдын ичинде канча деген мээнет жатат, канча деген өзгөрүүлөр жатат да. Проект Не сахар 2 жыл мурун жаңы чыгып баштаган кезде биз, мисалы, магазиндерге киргендечи, бир магазинге жарым саат, бир саат, 2 саат же болбосо бир күн кечке кетип калчу да, потому что алар түшүнбөй кирип барсакчы, ошол жактарга барганда бизди куулап чыгып, анан охранниктер келип асылып, ушундай болчу да. Азыр адамдар да түшүнүп калды да, что Не сахар ради них старается да, ради чтобы улучшить их жизнь да, чтобы их дети питались вот нормальной едой да и со всеми остальными вот. Сен мага азыр тийбе мага оңой. Өчүрүп койгула деп айтып атпайсыңбы? Кое турсаң, мен укпайсың. Жок, кандай айта аласың дагы? Башкача кандай айтасың? Немеси бар да. Жок, башкача кандай айтасың деп сурап атам мен сенден. Не сахар — это движение молодых амбициозных ребят, у которых в сердце стучит слово «Кыргызстан». Каждый участник этой команды — это патриот своей страны, который хочет сделать вклад в будущее, в развитие своего Кыргызстана. Сиз элдерге сатып атасыз, тамак адал болуш керекпи? Айтылышы бир долбоор да негизи. А негизин алып карай турган болсо, бул эртеңки келечек, бүгүнкү жашоо, мурдагы тарыхты көргөзүп бере турган долбоор. Анткени кече тарыхта кылынбаган иштерди бүгүн көргөзүп атат, бүгүнкү жашоону түздөп атат, эртеңки келечекке жакшы бир заман жаратып атат. Топ Ноч деген компаниянын складынын жарымы просрочка, ошондой көйгөй, достор. Менде бир кичинекей канал болчу, «Правда не сахар» деген. Мен ал видеону кыска бир үзүндүсүнө жүктөйм, анан ушундай бир жакшы иш чара колдонуп атат деген мааниде эле мен аны поделиться кылгам. Анан мага кечинде Эрлан Кукулов жазат: «Сен кимсиң, эмне үчүн элди алдап атасың?» деп. Мен айттым: «Давай жолугабыз, жолугуп чечебиз бул маселени». Анан мен келдим, ушинтип таанышып кеттик. Анан Эрулан байкем көрдү, сүйлөштү мен менен. Анан где то бир жума өткөндөн кийин Не сахардын съемкаларына уже чакырып баштады: «Али, кел, биз менен чык, чогуу бул жакта проектте бол», — деди. Ушинтип эле таанышып калганбыз биз. Силердин сөзүңөргө ишенсем, бул сот менен эмес, соода менен бүткөн иш болуп атат да. Ачык эле айтам, мен ар бир адамдын бетин айтып келем. Офиске Эрлан байке менен Нурлан Мирзаматов келип калышты. Анан такой тааныштырды: бул Жомарт, бул Эрлан болот деп. Анан туруп туруп эле айтты бизге, биз менен чогуу иштейт. А мен такой, мага ушундай съемкалар жагат деп айтып алдым. Анан туруп туруп эле Эрлан байке: «Давай, пусть сходит со мной», — деп айтып калды да. Анан ошентип эле биринчи, экинчи съемкага чыгып калдым. Башында, чын айтсам, титиредим конкретно. Бир видео бар, «Эрлан байке» деп кыйкырган. Оу, байкелер, койгулачы эми, Не сахарды көргөнсүңөр да, ызы чыз салып зачем азырчы? Жок. В любом случае тартам да мен, билесиз. Ошол күнү мен реально биртке эме болдум, шок болдум, потому что биринчи күнү эле, и то ал жак бардак болду, бул Ош базарда тартканбыз. Ушундай бир напряженный деңгээлге түшүп калыпмын, что ошол күнү охранниктер менен урушка кеткенбиз да бирткечи. Байке, эмнени зачем этип атасыз? Вот ушинтип эле Не сахар долбооруна келип калдым. Ошондон бери азыркы күнгө чейин Не сахар долбоорунун операторумун. Тартам, монтаж кылам, жанагындай музыкаларды деп мен коем. Бул сатылбайт, бул башка нерсе, бул жем бул. Эй! Козо боюнча мага сертификатын алып келип берип коесузбу? Азыр беребиз. Могу артынан карачы, могу немени, Жомарт. Могу. кетпейт экен ошо бозого. Кандай кара элдерди кайра кайра туттасың мен? Если бы не этот проект, то мы бы до сих пор брали продукцию как попало, не смотрели бы на срок годности, не смотрели бы на условия хранения, не защищали свои права как потребителя, да, вот. Мен бул долбоорду бар экенине аябай бир сыймыктангам да. Анткени мындай бир долбоор чыкпаса, жада калса азыркы күндө да кээ бир жарандарыбыздын укугун темчилеп жаткан жерлер бар да. Могул картонду вообще болгонго, могул картондо турбаш керек бияктачы. Кандай кудай ай, силер акча тапкыңар келгенде, жасагандар келгенде жасайсыңар. Не сахар бул проект эмес, бул жашоодогу позиция да. Проект болгондо ал проект башталып туруп эле бүтүп калат да. Бул бүтпөш керек да. Бул адамдын жашоодогу позициясын өзгөртүш керек да. Чтобы каждый из нас был не сахаром, да. Чтобы каждый из нас мог защищать свои права и внести вклад в страну, да. Это вклад. Это позиция, то, что мы делаем вклад, да. То, что мы должны делать вклад в нашу страну, в будущее наших детей дегендей, да. Мына мындай май менен жасалат бул. Бул деген Не сахар долбоорунда мен жаңы келгенимде камерага тартчумун да. Боюнада болгон чыгарылыш. Аябай тарттым, жыргадым, мен аябай сүйүнүп атам да. Так, давайте на две камеры. Сен тияка поделись. Мен ушунча нерседен результат күттүм. Мен мактайт эми, мен ушундай кадрларды тарттым десем, операторубуз айтат, тарттыңыз беле дейт. Ооба, тарттым десем, кадрлар жок го дейт го. Записьти баспай тартып алыптым да. Жок, унчукпай келгем. Ошолорду алып эле салгыла, башка претензия иметь этпегиз эжеке. Өткөндө эле бир окуя болду. Биз команда болуп бир жерге тамак ичкенге кирип калдык да. Анан ошол жерге кирип калсак, бир эжекенин сүйлөгөнүн угуп калдык да. Ай, азыркы кафе эмелерди иштеткендер Кудайдан коркпой калышыптыр дейт. Тиги Не сахар дегенди укканда жанталашып бир жерлерин тазалап, чаңдарын сүртүп болгон порядокко келтирет дейт. А значит, бул Не сахардын эмеси таасири абдан эле чоң болуп атат. Бул Кыргызстандын ичиндеги тазалыкка пайдасы аябай эле көп келип атат. Эрлан байкеде да жумуш жок, менде да жумуш жок, только Не сахар менен жүрөбүз анан. Бири-бирибизге чалып, мага идинса салып берип туруңузчу, курсагым ачты деп экөөбүз бир бөлкөнү экөөбүз эмес эми ал кезде. Дима бар болчу, Нурканжа бар болчу, барып бир бөлкөнү алып келип алып, обед кылып, завтрак кылып, ужин кылып ошо мененчи эртең откладывать этип офистен ушундай күндөр өттү да. Жакында эле болгон бир кызык окуя. Биз бир чыгарылышка аракет кылып көрдүк. Эч ишке ашпай атат да. Эрлан байке жок, транспорт жок. Транспортду таптым, бирдемке кылып бир активист балдар чыкты. Бир саат эле убакыт калган. Анан операторго чалсам, оператор жок. Анан бир коногубуз бар болчу. Ал конокко барып алдык. Биз ойлонуп аткан нерселер эч ишке ашпай койду да. Анан ал Ош базарында тартылыш керек болчу. Оператор келди, бирдемке кылып келди да, ал деле жетишип экзаменде болчумун деп. Баарыбыз чогулуп барганда микрофон иштебей койду. Анан микрофонду колдондук, иштеди, съемкага даярбыз, тиги конокту да убара кылып алып келгенбиз. Бир саат убакыт өтүп атат ортодон. Ош базарга кирип барсак, Ош базарда эч ким жок да. Ал сандем боло турган күн экен. Аябай катуу бир даярданып, болду эми тартабыз деп Ош базарга кирсек, бүткүл болгон вороталары жабык экен да. Ошодон бери оператор мени көрсө, бүгүн понедельник, аябай оор күн болот сизге деп тамашалашат. Тажикстанга кирип кеттик. Мындай бир маалда карасак эле, эме Кыргызстандын номерлери жок болуп барып эле тажиктердин номерлери болуп кетти, машиналарчы. Бири-бирибизди карап эмне болуп атат? Карасак эле алдыда эме турат. Бизде пост ГАИлерде ГАИ деп жазылып турат да. Бир мынча саат, мынча метрден кийин ГАИ деп. Аякта болсо эме экен, БМУ деп жазылып турат экен. Мында карасак БМУ деп турат, анан сол жакта карасак пост турат. Анан формаларын карасак биздикилердики эмес. Анан биз ошол жерден примерно 40-50 менен баратканбыз. Резко разворот алдык. Разворот алып артка баратып баратсак эле, анан кайра кыргызстандык номерлер тияка кете баштады. Анан биз тура эле бараткан окшойбуз деп кайра разворот алып токтобостон ошол жерден бир урган бойдон өттүк. Эки жагыбызды карабай деп өтүп баратып эле, анан ар жака барсак, ошо эме экен, Арка деген айыл, Арка 1, Арка 2, ошол жактар экен. Сахардын командасы жөнүндө айтып берсем, негизи аз эле адамбыз, болгону беш алтообуз эле. Оператор Эрлан байке, режиссер, баягы YouTube каналга чыгара турган адам, мен жана жаңы келе жаткан алып баруучуларыбыз. Командабызда Элиза деген кызыбыз бар. Ал Нисахар долбоорунун менеджери, менеджер эмес, ал директори прямо. Ар бирибизди ушундай колдонот, мындай ар бирибизди уктап калганыбызды тургула дейт. Съемка качан, кээде өзүбүз деле унутуп калабыз съемкалар качан болорун. Элизага рахмат айтам, анткени бизге көп эстетип турат бул нерселерди. Эржан менен мындай мамилебиз жакшы, жашоодо да мамилебиз жакшы. Жалпак тил менен айтканда, родной деп мамиле кылабыз бири бирибизге, анткени мындай роднойлор катары. Анын а так личный жашоосуну, башкасын билбейм. Бул долбоордо эң жакшы, мындай ар бир жагынан биле турган адамым бул Жома. Ошондуктан Эржан менин родноюм, мамилем жакшы, бири бирибизди сыйлайбыз. Уйкучу Жоманы биздин көрөрмандар абдан жакшы билет. Жома деген сөздү аябай көп уккан алар. Жома негизи ушундай бир жакшынакай бала, аз сүйлөйт жашоодо, аябай мындай ораторский характери жок. Ал баланы көп сүйлөнө албайт, мындай көп мындай кругтарга кийгилишпейт. Өзүнүн темпиндагы адамды табып, өзүнүн характерине туура келе турган адамды тандап алып туруп, анан ошол адам менен сүйлөшөт. Сүйлөшүп баштаганда токтото албайсың ал баланы. Силер менен тил табышып сүйлөшкүчө ал сүйлөбөйт. Кудайдан болуп сиздин тилиңизди таап алса, токтобойт ал бала. Я пишу сейчас, что баллоны угрожают жизни жителей города, да? А баллон может взорваться сейчас, через час, через 2 дня. Непонятно когда. Гимат заявление. Где у вас газовый баллон стоит? Газовый баллон у нас вот здесь стоит. А почему он там стоит? Алдын алсаңар жакшы болот өзүңөргө да. Могу газовый баллонду чыгарып койгула, анткени, ну, күтпөгүлө да. Күтпөгүлө да, эмне, аны эмне күтүп атасыңар? Ошо жарылууга бир ай калганда биз шаарды кыдырып, газ баллондорду текшергенбиз да. Бүт баардык жака барып, газ баллондору боюнча газ баллондорду текшерип, газ баллондор мындай турбаш керек, жарылып кетет деп документтерди өткөзүп, бирок мындайча айтканда, биз серьезно кабыл албай, нары жака ойногула деп койгон да. Ошол убакта Минэкономдогу байкебиз, сизге салам, көрүп неудобно болобу, совесть мучать этеби деген ойдомун, потому что ошондон бир ай өтпөй эле жарылуу болуп, жакшынакай студент балдар өтүп кеткен да. 3 жылда биздин элибиз эмне жеп атканын түшүндү. Срок годности, дата изготовления, условия хранения, бүт баарын уже карап, талап кылып, уже өз укугун коргой башташты да, как керектөөчү катары. Нисахар долбоорунун жыйынтыгы бул: эл өзүнүн укугун түшүнүп калды, эл кандай тамактанып, кандай турушту байкап калды. Бүгүнкү ата эне бала чакасына эмнени сатып алып, эмнени сатып албаш керек экенин байкап калды. Бул Нисахар жетишкен жыйынтыктар жана ийгиликтер деп ойлойм. Проект Нисахарды көргөндөн бери көргөнүм бул башка, и проект Нисахарды тартканым башка болуп калды да. Көргөндө көрүп коесуң, а там шаурма жесе болбойт экен деп, а тартып өз көзүм менен көрүп, анан жытын жыттагандан кийин уже все да. Шаурманы эле албайбыз, любой продукцияны байкап коркуп калдым да, мынтип жесем болобу, болбойбу, уже күмөн санап калдым. Кстати, достор, рахмат сиздерге, биздин Сбербанк, Элсом эмелерибизге, кошелекторубузга акча которуп, 10 сом, 100 сом, 50 сом, 1000 сом болуп которгондоруңузга. Канчалык болсо дагы, бул Нисахар долбооруна жана Кыргызстандын келечегине салым кошкондугуңуздар үчүн чоң рахмат. Возможно, Эрулан байке уйдет, но проект «Не сахар» никогда не закроется. Наша цель, чтобы это движение существовало всегда и везде. Я верю, что у нас есть большое количество патриотов среди наших. Молодых ребят, среди молодежи, да, которые хотят развивать Кыргызстан. Но, к сожалению, большинство из них уезжает в разные страны, строят карьеру там, но забывают о своей родине. Я бы хотела сказать в конце: если каждый из нас начнет изменение самого себя, и каждый из нас будет вкладывать в свою страну, в свою родину что-то, то наша страна завтра уже превратится, мне кажется, в одну из самых современных, престижных, развитых стран.